Мекендештер, ассаламу алейкум! Силерге кайрылуум себеби чоң трагедия менен кайрылып атам же болбосо көйгөй деп койсок да болот. Кыргыз мекендештердин арасында Россия жергесинде жүрүп аткан чоң бир проблема бар. Ал болсо жанагы баңгизат ташыган биздин курьер мекендештер. Көп ата энелер биздин кеңсебизге чалат: «Баламды подстава кылып коюптур, балам күнөөлүү эмес, уруп согуп туруп кол койдуруп коюптур, мойнуна алдырып коюптур» дегенден. Изилдей келсең, ошол бала баңгизат ташып атканын билет, курьер кылып закладка кылып атканын билет. Себеп деген ошону кылганга баратканда алар ошол Телеграм, башка каналдардан кирип, жабык каналдардан кирет экен дагы, ошол жерден жумуш деп издейт дагы, ал жерде куратору полностью инструкцияны берет экен: «Момунча закладка алып барасың, бул мыйзамсыз жер, ар бир закладкага 300дөн 500 рубльга чейин сага беребиз, жумасына 25-30 миң рубль тапсаң болот, айына болсо 100 миңден 120 миңге чейин акча тапсаң болот» деп туруп кызыктырат. Ошонун баарына макул болгондон кийин алардын атайын кураторлору инструкция берип туруп, «Тияктан аласың, бияка алып барасың» деп берет дагы, сүрөттөрүн тапшырып туруп, ошентип ар жака кирип кетип аткан биздин мекендештер өтө көп. Алардын өмүрү жок дегенде эле бир жагы 5 жылга кыйылат, болбосо 12 жылга чейин, 228-статья, часть 1, бул распространение, сбыт деп коет. Ошондой бир чоң көйгөй. Буга чейин СИЗОну өзбектер толтурса, алар эмнегедир ошол көйгөйдү токтотушуп, анан кийин азыр болсо кыргыз мекендештер ошол статья менен СИЗОну толтуруп атат. Кечээ күнү эле бир котормочу эже бизге кайрылды. Ал эженин айтымында болсо, кичинекей мөлтүрүм 2001-жылкы бала экен. Ошол баланы соттун чечими менен 6 жылга кыйылды дейт. Эми ал жигиттин өмүрү 6 жылга жок дегенде кыйылды. Андай проблемалар жумасына толтура болуп атат. Аны кээ бирөөнү биз угуп атабыз, кээ бирөөнү укпайбыз, бирок ошол көйгөй абдан чоң болуп, муну баарыбыз бир жакадан баш чыгарып, бир жерден кол чыгарып, ушул маалыматты таратып, «Ай, токтоткула» деп айтпасак, эч ким бизге жардам бербей, «Токтоткула» деп айтпайт. Ошон үчүн блогерлерге да кайрылам, коомдук активисттерге да кайрылам, соцсеттерге жүргөн активисттерге да кайрылам: баарыңар маалыматты таркатып, ошол 228-статьяны жокко чыгаралы, ошого барбайлы, баңгизат таратпагыла, кичинекей акчага кызыкпагыла деп баарыбыз айталы. Адал акча менен акча табалы, мекендештер. Сак саламатта болуңуздар, жаманчылык болбосун. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши. Көрүшкөнчө.